Өткөн парламенттик шайлоонун жыйынтыгына шек жараткан форма 2 ыкмас аркылуу добуш берүү мөөнөтсүз президенттик шайлоодо колдонулбайт. Бирок вице-премьер-министр Максат Мамытканов билдиргендей, ошол эле учурда Ордо калаанын айланасындагы конуштарда каттоосу жок жашап жаткандар кандайча добуш берет деген суроо жаралат. Ушул тапта бул маселенин үстүндө иш алып барылып, тизмелерди тактоо жүрүп жатат. Но если у граждан будет необходимость. Бирок ички миграцияга байланыштуу көптөгөн тургундар өзгөчө Борбор шаарынын айланасындагы турак жай массивдеринде туруктуу каттоосу жок. Азыр болсо анын үстүндө иштейбиз. БШК шайлоочулардын тизмесин тактап жатат. Кыргызстандын бардык жарандарында өз добушун берүүгө мүмкүнчүлүк болот. Ал эми ушул тапта чет өлкөлөрдө жүргөн Кыргызстандын жарандары болсо өзү жашаган аймактагы консулдук мекемелерде жана дипломатиялык өкүлчүлүктөрдө добуш беришет. Анткени алар үчүн бардык өкүлчүлүктөрдө шайлоо участкалары ачылат. Бул боюнча Тышкы иштер министрлиги иш алып барууда. Законом оказывается оговорено, что все выборы. Чет өлкөлөрдөгү Кыргызстандын элчилик консулдуктарында шайлоолор өтөт. Бардык миграциялык маселелер чечилет. Мөөнөтүнөн мурда өткөрүлө турган президенттик шайлоого өткөрүүгө 549 миллион сомдон көбүрөөк каражат талап кылынат. Чыгымдын бир бөлүгү октябрда өткөн парламенттик шайлоодо борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан үнөмдөлгөн каражат аркылуу жабылат. Ал эми калганы өлкө капчыгынан толукталып, каржы министрлиги тарабынан берилет. По информации, которая вчера прозвучала в ходе заседания штаба, киреше жагынан бюджеттин аткарылышында 2020 жылы кыйынчылыктар болгондон улам маселе жаралат. Бирок бул президенттик шайлоону өткөрүүгө кедергисин тийгизбейт. Каржылоону камсыздайбыз. Максат Мамытканов эң башкысы шайлоо мүмкүн болушунча таза жана ачык айкын өтүшү керек экенин белгиледи. Буга чейинки жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо чоң сабак болууга тийиш. Бул өтө турган шайлоолор аябай таза жана акыйкаттык менен өтүш керек. Шайлоонун жыйынтыгы биздин деген кыргыздын жарандары бардыгы бүт эл жыйынтыктарына күмөн санабаш керек дагы. Ошентип шайлоолордун деген жыйынтыгын таза, ачык болот деп баарыбыз ниеттенебиз жана ошону камсыздап бергенге өзүбүздү ошого шарттап атабыз. Эң негизги максатыбыз ошол. Кыргызстандын тарыхында эң биринчи жолу таза, ачык шайлоолорду өткөрүп берүү. Муну менен катар пневмониядан улам шайлоо өнөктүгүнүн бардык катышуучуларынын коопсуздугуна жана ошондой эле шайлоочулардын тизмесин түзүүдө жана шайлоодон кийин добуштарды эсептөөдө маалыматтардын коопсуздугуна өзгөчө көңүл бурулат. Айжан Омолдошова, Бексултан Курманбек уулу, Ала Тоо 24.